Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн бизде обзордо Hyundai Santa Fe 2020 жылкы машинаны Кыргызстанда клиентибизге карап берип атабыз. Кудай буюрса, машинанын состояниясы өтө жакшы. Азыр бир сыйра карап чыктык. Машинанын кырылган, чийилген жерлери дээрлик жок. Бир гана могул жеринде бордюр жеген жери бар экен, порогдун ылдый жак бети. В основном калган жерлеринин баардыгы тең таза полностью. Дөңгөлөктөрү 20 титановый дискаларда турат. Буюрса, сыртында обзорлору, могу фаралары, жака белдеринде эч кандай чийилген, кырылган жерлери жок. Краскасы полностью таза. Кудай буюрса, ушундай машинаны көргөнү келдик. Машина бесключевой доступ, машина 2,2 объемдогу дизель, 2 ВД, мынакей, 20-жыл, 7-ай. Полностью электро сиденьялар алдыңкылары, подогрев, обдув сиденьясы бар. 카드를 넣어주세요. Мынакей, туугандар, көрсөтө кетели. Пробеги 61 000. Машинанын состояниясы өтө жакшы. Подогрев, обдув сиденьялар бар алдыңкы экөөнүкү, подогрев руля, парковочный камера. Боксту көрсөтө кетели. Бокс дагы ичи таза, сонун, состояниясы өтө жакшы машина экен. Азыр бир сыйра полностью машинаны обзор кылып чыктык. Потологу алькантара. Мынакей, туугандар, сиденьянын айрылган, жыртылган жерлери жок. Бир гана бир аз могу складываниялар болуп калган, бырышып калган, бирок полностью таза машина. Баары бир баягы айткандай, пробеги менен подкапотный пространстводан баштап тартып көрсөтөлү. Сырткы келбетинде эч кандай айып жок. Биз камерага алдык. Краскасын дагы, мынакей, кудай буюрса, лонжерондор таза, булар таза. Кудай буюрса, өтө жакшы состояниядагы машина экен. Шашкалары таза, капот чечилген эмес, мотордо лишний звук жок. Бул жак лонжерону дагы таза, биз текшерип чыктык. Шашкалары таза, капот чечилген эмес. Могу брамалары дагы эч жеринен чечилген эмес. Стикерлер полностью родной, бул жагы да родной. Ушундай, туугандар, машина өтө жакшы. Повторитель поворотникалар бар машинада. Кудай буюрса, арткы багажник электропривод. Мындай чехол салып койгон экен, чехолу мындай липучкаларда. Бул жагы болсо нишалар, майда чүйдө нерселер салып койсо болот ушул жерлерге. Бул жакта болсо дөңгөлөккө керектүү ремкомплект жана компрессор бар, прикуриватель менен иштей турган. Ошондой. Могу жака белдеринде ягы кырылган, чийилген, бир нерсе салганда сүзүп алган жерлери такыр жок, өтө жакшы состояниясы полностью. Багажник чечилген эмес, бромалары өзүнүкү, целый. Бул жагы да чечилген эмес, баары полностью өзүнүн родной заклепкаларында турат. И бул жагы да ошондой родной заклепкаларында. Машина өтө жакшы состояниясы. Арткы салонду карасак, арткы салондун дверной панелдери өтө таза. Арткы эки жак сиденьясында тең подогревтери бар. Кыштын күнү өтө жакшы машина. Кудай буюрса, мынакей, салон полностью кожа наппа, өтө жумшак жана практичный кожалар болуп эсептелинет. Арткы эшиктеринде, терезелеринде ушундай шторкалары бар. Иншалла, ошондой, туугандар, машинанын состояниясы өтө жакшы экен. Кудай буюрса, ушул машинаны клиентибиз одобрение берип кала турган болсо, Кыргызстанга алып чыгып кетебиз, кудай буюрса. Мынакей, туугандар. Сырткы көрүнүшү өтө жакшы машина экен. Технически дагы өтө жакшы машина экен. Поворотниктерин иштетип көрсөтөлү. Арткы стоптору, арткы поворотниктери мунуку алдында, ылдый жагында. Өтө интересный машина. Кудай буюрса, клиент одобрение берип калса, ушуну алып чыгып кетебиз, иншаллах.